COVID элдеттин алдын алуу жана жайылтуу максатында эл көп толтолгон жерлерде, коомдук транспортта, базарларда жана ошондой эле соода түйүндөрүндө бет капты жана ошондой эле аралыкты тазалыкты сактоону унутпаңыздар дейли. Студиябыз мейман менен тааныштыра турган болсок, дал ушул биздин теманын алкагында кеп козгоп бере турган врач-кардиолог Эсеналы Сарыков агабыз келип отурат. Ассалому алейкум. Саламатсызбы? Келиңиз. Алгач колуңа суу алалы. Сыртындагы келиңиз. Ушундай. Бул эми азыркы ушул илдеттин алдын алуу жайылтуу максатында студиябызга келген ар бир конокко ушул тазалык иштерин жүргүзүп атабыз. Алгач ассалому алейкум кубатаңыз менен. Эсен байке, азыркы учурда ушул инсульт, инфаркт алган кишилер, инсандар аябай көп катталып атыптыр статистика боюнча. Мунун себеби эмнеде? Бул инсульт, инфаркт оорусунун көбөйүшү бир эле Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзү боюнча эле азыр өтө актуалдуу тема болуп, маселе болуп келатат. Мунун себеби бир нече фактордон турат. Бирден баштап эсептей турган болсок, көбүнчөсү инсульт, инфаркт менен эркек кишилер ооруйт. Анан азыр көп салмактуулук аябай көп кездешип кетти. Көп салмактуулук болсо сөзсүз түрдө организмдеги кандын составында холестерин деген майдын нормадан көп болуп кетиши күтүлөт. Гиперхолестеринемия деп коет да. Анан тамеки чегүү, спирттик ичимдиктерди колдонуу, анан бул инфаркт, инсульт сөзсүз түрдө жанагындай тукумгучулук жагы дагы бар да. Атадан балага өтө турган касиети бар. Андан кийин аз кыймылдуулук. Азыр жумуштардын баардыгы илгери мисалы полеге чыгып бүт эмгекке жарамдуу маалда пенсияга чыга элек маалда поледе жумуш кылып ушундай кара жумуш көп болсо азыр ошонун баарын техника жасап автоматташтырылып адамдар андай жумушка жумушсуз калды дейсиз. Жумушсуз калды да. Ошол аз кыймылдуулуктан айынан салмагы жогорулап кетип атат. Адам кыймылдабаса эле жанагы энергия сарпталыш керек да. Ошончо жеген тамак, ошончо жеген келген энергия сарпталбаса бир нерсеге сөзсүз түрдө жанагындай көп салмактуулукту алып келет. Көп салмактуулук бул жанагындай денедеги кандын циркуляция болушуна тоскоолдук кылат. Ошону менен мындай бүт баардыгы мындай системдүү түрдө да баардыгы бири бирине байланыштуу. Андан сырткары стресс деген фактор бар. Азыр стресс бул ар бир эле экинчи кишиде болуп калды. Анткени жашоонун тартиби, жашоонун мыйзамдары өзгөрүлгөндүктөн азыр биринчи очередке жанагы акча табып кантип үй бүлөмү баксам экен, кантип акча тапсам экен деген ой менен ар кандай кадамдарга барып ошонун артынан стресс алып калып жанагы мектептеги баладан баштап пенсияга чыккан кары картаңдарга чейин стресс көп да. Анткени кантип ошол жакшы жашасам экен, кантип ушундай ден соолугумду эметсем экен деп карасам экен деген мындай стресс чоң аябай. Ушул факторлордун үчөө төртөө бириксе эле сөзсүз түрдө инфаркт же инсульт оорусуна алып келет. Андан сырткары мына жаңы оору пайда болду, коронавирус деген. Бунун мындай изучать этиле элек, окула элек, изилдене элек оору болгондуктан дагы бир эле Кыргызстанды эмес, бүткүл дүйнө жүзүн чоң түйшүккө, чоң стресске кабылдырды да. Ошонун айынан дагы мындай жаңы башталып келаткан оорулар, мисалы сахарный диабет, стенокардия деп коет, жүрөктүн ошол инфарктка чейинки оорусу. Ошол стенокардиялары бар кишилер коронавирус менен ооругандан кийин бат эле сахарный диабет болуп калды, же болбосо бат эле инфарктка кабылды, же болбосо инсульт, мээнин инсультуна кабылды. Ошентип ушул жаңы оорунун айынан дагы
ушул жүрөк оору, жүрөк кан тамыр ооруларына, инсульт алганга, көп кошумча оору пайда болгонго алып келди да. Негизги себеп болуп калды бул. Кант алдын алабыз эми. Эми бунун алдын алыштын бирден бир гана жолу ушул изилденген окумуштуулардын түзгөн протоколдорду мындай тартиптерди, эрежелерди сактап, баланын кичинекейинен баштап ушул жүрөк кан тамыр ооруларына кабылып калбасын, инсульт болуп калбасын, сахар болуп калбасын деп ата-энелер ушу жашынан баштап мындай туура тарбияны бериш керек. Спорт менен көп машыгыш керек. Адам көп кыймылдаса, денени туура пайдаланса жанагындай, машинени туура эксплуатация кылып дегендей эле биздин денебиз бизге кызмат кылчу нерсе да. Биздин рухубуз аны башкарат. Денебиз, ден соолугу чың болбосо, денебиз мындай чың болбосо, анда бат эле жараксыз болуп калышы мүмкүн. Эмгекке жарамдуулугу жок болуп калышы мүмкүн. Анын үчүн эмне кылышыбыз керек? Биринчи очередь спорт менен машыгышыбыз керек. Күндө туруп 4 километрден кем эмес басыш керек. Адам кара жумушту жасаш керек. Азыр эми кара жумушту жасабайын десең, андан сонун нерселер бар. Резиналар бар. Ар түрдүү спорттук машыгуучу шаймандар бар. Ошолорду сатып ал, же болбосо сатып алгың келбесе, айына жазылып спорттук жанагындай реабилитационный центрларга катта. Айтайын дегеним, инфаркты, инсультту дарылагандан көрө алдын алган өтө чоң мындай финансылык жактан үнөмдөп каласың. Экинчиден ооруну дарылагандан көрө алдын алган оңой дагы болот да, жеңил дагы болот, арзан дагы болот. Ошону түшүнүп билишибиз керек. Балдарды мектепке барып, садикке баргандан баштап кошумча жанагындай спорт залдарга жаздырып, ошолорго спорт менен машыктырып, спорт менен кошо чоңойтуш керек балдардычы. Анан спорт бул кыймыл. Кыймыл бул движение это жизнь деп бекер айткан эмес да. Ар бир кыймылдаганыбыз бул дары. Мисалы бир жерибиз ооруса сразу оюбузга эмне келет? Аптека келет, туурабы? Дары алып ичсем ошол оору басылса деп ойлойбуз да. Эң биринчи дары бул кыймыл да. Мисалы 10 жолу бир резинаны тартып упражнение көнүгү жасасаң, ошол жанагы бир таблетканы ичкенге караганда 10 эсе жакшыраак. Анан ошону күндө жасап жүрсөң, сен өмүр бою дары ичпей, ден соолугуң чың жашап өткөнгө мындай өзүң кепилдик бере аласың да. Туура айтасыз. Жогоруда эле айтып кеттиңиз, бул стресс боюнчачы. Анан азыркы тапта көпчүлүк жашоо карызы бардыгы эле дагы ушул стресске кабылып, андан кийин көптөгөн баягы суицидтер болуп кетип атат да. Сиз анын баарын көрүп атасыз. Ушул стресстен арылуу жолдорун айта кетсеңиз, жаштар үчүн дагы, баягы орто жаш курактагыларга деги эле бардык жаш курактагыларга кантип оңой жол менен арылса болот? Өзүңдү эмнеге алаксыш керек? Ошолор тууралуу айтсаңыз. Айтып калбаңыз, Эсенбекке кечиресиз, ага чейин кагаздап алайын. Айтайын э. Бисмилла. Айтып калгансызбы, ооруну дарылагандан көрө алдын алган жакшы депчи. Стресстин канткенде алдын алабыз. Эми бул бизде адамзатында күрөш ала турган нерселер бар, анан күрөш албай турган нерселер бар. Мисалы, тукум куучулук ооруларды биз күрөш албайбыз. Биз эмне кылып күрөшсөк дагы ал атадан балага өтө турган нерсе. Анан биз каалайбызбы, каалабайбызбы, жашыбыз улгая берет. Жылдан жылга күн өтө берген сайын, жыл өтө берген сайын биз бир жылдан, эки жылдан карып отуруп улгайып карайбыз. Бул менен күрөшө албайбыз. Анан эркек киши көбөйрүй турган оору болсо, мисалы инфаркт, инсульт менен эркек кишилер көп ооруса, эми эркекти аял кыла албайбыз. Ал менен күрөшө албайбыз. Анан биз күрөшө ала турган нерселер бар да. Бул деген жанагы холестеринди нормадан азайтып, дары ичип, же болбосо диета режим сактап, майлуу тамактарды жебей, холестеринди азайтсак болот. Сахарыбыз көбөйүп кетсе, дарыларды ичип, көнүгүүлөрдү жасап, кыймылдап, чуркап, сахардып жүрсөк болот. Давлениябыз жогору болсо, ошол эле массаждарды алып, реабилитацияларды кылып, көнүгүүлөрдү жасап, дарыларды ичип, кыймылдап, спорт менен машыгып, мындай ден соолугуңду чың алып жүрүп, давлениеңди эле түшүрсөң болот. Күрөшө алабыз булар менен. Жанагы стресс деп атпайсызбы? Эң чоң стресс менен эң оңой күрөшсө болот. Анткени бул
мындай адамдын маанайы сыяктуу, настроениясы сыяктуу. Адам өзүн өзү стресс болбойм, мен өзгөрөйүн. Биринчи жана айтат го, өзүң өзгөрүл биринчи. Анан кийин башка нерсе кадам ташта дейт го. Ошол сыяктуу эле адам өзү биринчи ойлонуш керек да. Мен эмнеге стресс болуп атам депчи. Анткени ошол болгон стресси эч нерсеге арзыбайт. Адамды бир күн басып жүргөн, буту менен басып жүргөн, ден соолугу чын басып жүргөн жашаган күнүнө даже эч нерсе арзыбайт бул дүйнөдө. Эң кымбат баасы жок бул ден соолук да. Ден соолугумду карайын андан көрө. Ден соолугум алдырып койбойюн ушул стресстин айынан деп сарсана болуп ан сайын эметпестен өзүн өзгөрчү керек. Ар кандай жанагындай тренингдер бар азыр. Психологтун кеңештери бар, адистердин кеңештери бар. Кантип стресстен чыгуу жолдорун азыр илгеркидей заман жок. Азыр телефонуңда YouTube'дан же болсо бүт интернеттен карасаң эле бүт шпаргалка турат да. Ошону эле колдонсо ошол деле жетиштүү. Эгер бирөөнүн кеңешине ала албаган болсо да. Анан эми ушул өзгөрүүгө стресстин алдын алуу биринчиден ошол жанагындай жашооңдун сценарийсин ар бир нерсенин сценарийси болот да. Мисалы кино башталганда мындай сценарийде башталып мындай сценарийде бүтөт депчи. Ошондой эле биз өзүбүздүн жашоо келечегибиздин сценарийсин ойлонушубуз керек да. Эртең бир жылдан кийин мен азыр ушу да ушундай кредит алып атам же болбосо могундай кадамга барып атам могуну сатып алып атам же болбосо могуну сатып атам ушундай моундай пайда көрүп атам. Бирок 5 жылдан кийин мен кандай кылам деген пландар болуш керек. Ушундай стресс болбош үчүн башынан ушундай жакшы пландарды түзүш керек да. Ал өтө ден соолукка дагы үй бүлөнүн сакталып калышына, үй бүлөнүн ден соолугу чың болушуна биздин урпактардын келечектин балдарыбыздын балдарынын ден соолугу чың болушуна дагы өтө чоң таасир берет. Анткени бала өсүп келаткан бала ата энеси эмне кылса ошону көрүп ошону кабыл алат дагы кийин ошондой сценарийди жашап кетет да. Анткени мисалы ата энеси өзү спортсмен болсо чуркаса эртең менен туруп кечинде жатарда тишин жууп эртең менен туруп ушундай көнүгүүлөрдү жасап намаз окуса намаз окуп ушундай балага өзү мындай үлгү боло турган жашоону көрсөтсө сөзсүз түрдө жана жаныңда өсүп келаткан балдарың ошол нерсени кабыл алып алат дагы бат сиңирет аларчы. Анан алар дагы чоңойгондо чоңоюп келатканда эле ошол кыймыл аракеттерди кайталап ошондой ата энесиндей болуп чоңоет да. Ата энеси баласы өсүп келатканда эле стресс болуп аны жанагындай кагып силкип кагып силкип ар кандай нерселер менен урушуп ан сайын өсүп келаткан баланын аң сезимин бузуп стресске кабылдырса ал сөзсүз түрдө анда мындай жакшы эмес чоңоюп кийин ошондой өтө чоң стресс менен жашап калат да. Демек баланын кандай болуп чоңоюшу бул ата энеден көз каранды экен. Сөзсүз түрдө. Анан азыркы тапта айтып калдыңыз мырзалар көбүнчө дал ушул инсультка кабыл атат депчи. Анан бирок кээде айыгып кайра улам улам кайталанып дагы калат го ушул инсульт оорусучу. Ошондон бирөтөлө айыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк барбы? Көпчүлүккө ушул нерсе кызык болуп атса керек да. Ооба, бирөтөлө айыкса болот. Анткени жанагы оорунун жаңы инсульт болуп же жаңы инфаркт болгондон кийин мисалы инсульт дейли инсульт болгондо дагы бир айта кетчү нерсе ушул инфаркт инсульттар жашарды да. Илгери кары картаң кишилер ооруса биздин ата энелерибиздин убагында чоң ата чоң энелерибиздин убагында ошол картаң кишилер пенсия жашынан өткөн кишилер ушундай инсульт инфаркт болсо азыр эмгекке жарамдуу жаш балдарда дагы өтө көп кездешип атат. Анткени себеби ушул стресс аз кыймылдуулук жанагы вредный привычка деп коет го тамеки тартуу спирттик ичимдиктерди колдонуу бул сөзсүз түрдө
ошол атеросклероз деген ооруга алып келет да, кан тамырлардын ичин жанагындай май түтүкчөлөрү пайда болуп, кан агуунун циркуляциянын начарлашына алып келет дагы, барып-барып кан тамырлардагы кан айланбай, кан жүрбөй калган абалга алып келгенде сөз түрдө же инфаркт болот, же инсульт болот да. Анан ошол инсультка кабылган кезде жанагындай реанимацияга түшүп калып, ошол жерден адистердин дарылоосунан өткөндөн кийин эле экинчи кадам бул реабилитация деп коет, кайра калыбына келтирүү. Аны кандай кылат? Эч кандай укол дарысыз жанагындай машыктыруучу шаймандардын жардамында көнүгүүлөрдү, ар кандай көнүгүүлөрдү жасатып, эми бунун баарын жанагындай адистер жасайт. Туура жасатып, көзөмөлдөп, ар бир кылган көнүгүүнү туура жасатыш керек да. Ошондой реабилитациялардан өтсө сөзсүз түрдө калыбына келет. Ошончолук калыбына келиши эмеси чоң да, шансы чоң. Анан эми жана ооруга чейинкидей 100% калыбына келет деп айтыш кыйын, анткени бул инсульттун жанагы мээнин кайсыл бөлүгүндө пайда болду, ошого дагы байланыштуу болот да. Кээ бирөөлөрдүн сүйлөгөнү бузулуп калат, кээ бирөөлөрдүн жарты денеси кыймылдабай калат, кээ бирөөлөрдүн 2 кол 2 буту тең кыймылдабай калат. Жанагындай табарсык органдардын иштеши бузулат, ичегилердин иштеши бузулат, ушундай нерселер менен коштолот да негизи. Бирок оорудан сөзсүз түрдө айыгып, толук түрдө айыгып кетсе болот, ан үчүн эрте ошондой калыбына келтирүү дарылоолорду өтүш керек. Анан эң жакшысы алдын алыш керек да. Врач кардиолог Эсеналы Сарыковтон мыкты кеңеш болду.